Siz nima bo'yicha bizga murojaat qiluvdingiz? Nima kasallik bo'yicha? Саламатсыздарбы! Биринчиден, мен эң биринчи бир аялдын, бул эженин ошо бул Кыргызстанга келгенин угуп, мына Зульфия эже аркылуу келдим. Мен бүт өзүмдүн ооруларымды билчүмүн: бөйрөк, ашказан, боор, өт, иммунитетим слабый болчу, кан аз болчу, гемоглобин. Ошол аркылуу келип, дарыларды алгам 7000дик. Мына бир айдан бери ичип атам. Кудайга шүгүр, менде өзгөрүүлөр жакшы болду, баардыгы жакшы. Мына экинчи жолу дагы келип атам, дагы дарыларды алып атам. Сизге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, сизди бизге себепкер кылып койгон үчүн. Мен башка жерден, мисалы, башка больницанын дары дармектеринен пайда болбогон үчүн сиздин дарыларыңыздан өтө пайда көрдүм. Bizadan rozimisiz? Аябай ыраазымын сиздерге. Ilohim чоң shifosini рахмат. bersin. Shifo bergan chin bo'lsin. Shifo Allohdan, biz sababchi. Sababini qildingiz, mana rezultatini Ооба, ko'rdingiz. эң сонун. Алыңыздар, келиңиздер. Мына бул эжеден, Озода эжеден алган дарыларыңыздан эч качан пайда жагын жакшы көрөсүздөр, зыян жагын көрбөйсүздөр. Эң сонун дарылар бар экен. Мына мен азыркы экинчи жолу алып атам. Мына канды тазалачу чөп дарыны, анан кийин бул жерде бул дагы ички органдарды тазалаган, и бул болсо кубат дары деп коет экен, иммунитет, бүт гемоглобинди көтөрүүчү дарылар экен. А бул дагы ичти тазалаган, ичти суюлта турган дарылар экен. Эгерде ичиңер катып, эме болсо, ушул дарыларды, оорулар болсо, келип алып кетсеңиздер болот.